Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Кашкалдак айылында турабыз. Кашкалдактан, Үсөндөн бир жакшы өспүрүм сатууга чыгат экен, туугандар. Кандай өспүрүм болду, Үсөн маалыматты берет, бизден алыстабаңыздар. Мына байкаңыздар өспүрүмдү. Үсөндөн маалыматты сурап, сиздерге жеткирип өтөбүз. Үсөн, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшы, Үсөн? Иштер жакшыбы? Саламат. Өспүрүм сатууга коюлду. Өспүрүм сатууга чыкты. Эми бул өспүрүмдүн жашы канчада болду? Жашы 2 жаш, ака. Жашы 2 жаш, кунан. Эң Россиядан келди. Россиядан жаңы келдиби? Жаңы эле үйрөндү, эң эле минди. Жаңы минге, жаңы үйрөнчүк. Жолуна түшүп калды, ака. Бурултай экен эми. Бурултай. Жазга быштыбы? Жазга бышты, буттарына. Бышты, чыкма жазга азыр тукан, төрт тукан. Полный үйрөтүп койгом, полный. Кактырып. Куюшкандар салып, өтө жок, бар жок нерсе көндүрүп койдум. Россиядан жаңы келди дедің, э? Жоон жолпу келген экен. Жебичине жооп бересиң? Жебичине жооп. Бою канча чыгат эми? Бою точно өлчөбөгөн эмесмин, канча экен, 1.60ка жакын да. 1.55тен бийик, э? 1.55тен бийик. Каксаң түшүнүп калыптыр жаныбар. Көрүп турасыздар өзүңүздөр. Кайманат койдуң, койбодуңбу, сен? Тайбурул. Тайбурул деп койдуң. Тайбурул. Буга эми дагы кошумча тарбия керек, э? Уштурушту эми үйрөтүп коюпсуң ушунчалык. Бар жок нерсеге үйрөнүп калды. Мына көрүп турасыздар, тайбурул жакса, байланышасыздар. Дагы эми кагып койчу, кадимкидей үйрөнүп калдыр, э, жаныбар. Мына жеңилдигин да, жеңилдигин да өзүңүздөр көрүңүздөр, туугандар. Жакса, байланышасыздар. Бар жок нерсеге үйрөнүп калган. Ким эң чыгса, берем, ака. Энчик алганга бересиң. Кандай экен, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Жакшы өспүрүм издегендер байланышасыздар мына Үсөн менен. Жаңы үйрөнчүк, ака. Канча келгенине өзү канча болду, Үсөн? Бир ай болду элек минилегине, ака. Минилгенине бир ай боло элек. Бир ай болду элек. Баш таштабайт экен, э? Башты бийик кармайт экен жаныбар. Жоон жол. Мүчөлөрүнү аркалы, үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Коло кайтара берем жаныбар. Өспүрүм жакшы нерсе экен. Жакшы нерсе, ким мен чыкса, берем, ака. Мына тиштерин да мындай көрсөтүп коелу эле. Тиштерин көрсөтүп коелу, ака. Болду, мына көрүнүп турат өзү эле. Кулун тиштери ям бар, ака. Мына тиштерин дагы көрсөтүп коелу. Жакшы нерсе. Тайбурул деп койдум дедиң. Тайбурул. Эми тайбурулдун баасын канча коесуң, сен? Тайбурул бизге жакшы ценага келди, ака. 3000 доллар, аз маз эле кеми бар, ака. 3000 доллар азыраак кеми болот. Аз эле. Мына, туугандар, 3000 доллар деп баасы айтылды тайбурулдун. Эми номерлерди дагы айтып өтсөк. Номерлериңди айтып өтсөң, Үсөн. 76 менен. +996 776 менен. 76 менен 13 13 19, связь номер. 13 13 19, связь номериң. WhatsApp номери, өзүңүз жазып коесуз, а? WhatsApp номерди жазып калтырабыз. Анда, Үсөн, соодага береке берсин. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Тайбурулду колдон чыгарбаңыздар, саламатта калыңыздар.